Тынчтанып турабыз, Илхамды бузбай. Алганы болот бергендин, даң атканы болот мергендин. Жалаң кыйындар чогулган мына Кабылан көлдөй жергемдин. Эй, эше. Баатыр Бакал атам балдары ырдасын төк мың акын деп калаң алакан чаап. Эй, эше. Дарт көрбөсүн эч качан мынаң алакан чапкан колуңар. 6 күн өтчүң өмүрдө арман салбай, көңүлгүң ачык болсун жолуңар. Ой, көңүлүңөр жайдары, карап көзүм байкайын мынабындай жакшылык. Оомин деп колду чапсаңар, Кабылан көл жеринде боло берсин ай сайын. Ей! Молодец! Бир кезде баатыр Бакал атабыз, анын эскерип бүгүн жатабыз. Ошондой баатырлар жок калып, бирок жан дүйнө бир аз капабыз. Бакал баатыр атабыз биринчи бала баатыр болчу эле. Бала болуп турса да, калмакты жыгып койчу эле. Калмактын ошол кезинде эрмин деген эрлери жүрөк толо сезимге мынаң ушул жерге келиптир. Ошончо толгон кыргызга эриң барбы деп суроо бериптир. Ошондон азыркыдай жаш балдар жанагы чалды жеңгендей бала жеңип бериптир. Жанатан бери карасам, ой, күрөшчүлөр эк чиркин, бирине бири пар чыкты. Жаш бала чыгат деп турсам, бүйектен атаңдашы чал чыкты. Ай, тораны көрүп токтоду ошолордун күрөшү. Бала баатыр жанагы Бакал парбанга окшоду. Ошондой баатырлары көп чыксын, мактаганга төп чыксын. Ошондой болсун ылайым. Эскиден мынаң илгери бул акындын билгени, капа кылып койбосун бирөөлөрдү биргеби. Агам мына келди да, мени жыкканы келе жатабы же жанымдан ырымды? Ой, ыраазы болуп бул агам мына. Болду, болду. Болду, болду. Төгөйүн, бул айтканыңарга көнөйүн. Арка жагына тур. Алдыңарбы, алдыңарбы, биринчи карап көрөйүн. Ырдасаң, акының ушундай жан.